Саламатсыздар бы, эфирде сайтқа бар түрмегі, Аны Гүлшайыр Тұрдалиғызы таныштырам. Жоғарқы кеңештегі депутаттың үйінен оқатушы құралдар уырдалды. Жоғарқы кеңештегі депутаттың Ош облысының Оқат районында жайғашқан турақ үйінен оқатушы екі дана құрал жоғалды. Алдын ала маалыматтар бойынша құралдар үйде киши жоқ учурда уурдалган. Ош облыстык ички иштер бөлүмүнүн басмасөз кызматынан куралдардын уурдалышы боюнча териштирүү иштери жүргүзүлүп жатканын билдиришти. Кийинчерээк жоголгон куралдар Жогорку Кеңештин депутаты Зиядин Жамалдиновго таандык экени белгилүү болду. Айылдагы үйдө эч ким жок болчу 4-январ күнү ага үйгө барса буюмдар чачылып жатыптыр. Уурулук жаңы жылга чейин болгон окшойт. Аңчылык кылган куралдардын лицензия уруксат кагаздары бар. Башка буюмдардын уурдалганын тактап жатабыз, деди депутат. Бурбурдук шайлоо комиссиясына мандатын алуу боюнча Бабановтон арыз түшө элек. Өмүрбек Бабановтон депутаттык мандатын мөөнөтүнөн мурун алуу боюнча Бурбурдук шайлоо комиссиясына расмий арыз түшө элек. Бул тууралуу аталган мекемеден билдиришти. БШКдан кабарлашкандай депутаттын өзүнөн арыз келмейинче мандатын башка талапкерге берүү суроосу каралбайт. Өткөн жылдын 30-декабрында депутат Өмүрбек Бабанов саясаттан кеткенин жарыялаган. Ошондой эле ал депутаттык мандатын да тапшырганын партиянын штабы билдирген. Республика Атажурт фракциясынын тизмеси боюнча Бабановтун ордуна Абдыбек Дүйшалиев келиши мүмкүн. Борбордук шайлоо комиссиясынан Кыргызстан фракциясынын тизмеси боюнча кийинки катарда ким депутат болору айтылды. Мамлекеттик каттоо кызматы Жыргалбек Калмаматовдун каза болгондугу тууралуу кагаз берилек. Эгерде алардан тактама берилсе, биз кийинки талапкерди карайбыз. Мыйзам боюнча депутат өз каалоосу менен же өлгөндөн кийин мандатынан мөөнөтүнөн мурда бошотулат деп айтылат маалыматта. Депутат Жыргалбек Калмаматов 1-январ күнү жүрөк оорусунан улам каза болду. Анын ордуна Насыр Мусаев же Руслан Чойбеков келет. Жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери баласын колго алып машина айдап бараткан аялды издеп жатат. Күбө мамлекеттик номери 01683 болгон Honda үлгүсүндөгү машинаны айдап бараткан аял колуна баласын алып кетип бараткан видеону жүктөгөн. Машинанын алдыңкы орундугунда дагы бир бала отурган. Административдик жоопкерчилик боюнча кодекске ылайык, машинанын алдыңкы орундугуна 12 жашка чейинки балдарды отургузууга тыюу салынат. Бул үчүн 2000 сом өлчөмүндө айып каралган. Аламүдүн районунда эне баланын өмүрүн алган жол кырсыгы катталды. Бишкектин Аламүдүн районунда бүгүн эрте мененки саат 7:00 чамасында Honda CR-V үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу Алмата көчөсү менен жүрүп баратып, 50 жаштагы аял менен анын 5 жаштагы уулун сүзүп кеткен. Наристе ошол жерден көз жумган, ал эми энеси Чүй облустук ооруканасына жеткирилген. Айдоочу эч жака качпастан жол кырсыгы болгон жерде тез жардамды жана укук коргоо органдарын күтүп турган. Маалымдалгандай каза болгон баланын энеси баш сөөгүнөн ачык жаракат алып жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган, бирок эсине келбестен каза тапкан. Учурда окуя боюнча тергөө иштери жүрүп жатат. Батукаев Москвада базар талашууда. Коомчулукту дүрбөлөңгө салган Москвадагы кылмыштуу топтордун кагылышуусуна Азиз Батукаев аралашкан. Бул тууралуу Орусиянын атайын кызматы билдиргенин орус басылмалары жазып чыкты. Орус басылмаларынын маалыматында Надир Салифов Орусиядагы таасирдүү мыйзамдагы ууру экени, бул окуя Азиз Батукаев үчүн чоң маселе жаратышы мүмкүн экени жазышат. Ал эми Батукаевдин көзүн кызарткан бул үч базарды буга чейин Салифов көзөмөл кылып келген. Ошондой эле басылмалар ал өз капчыгына агылып түшүп турган кирешени коргоо үчүн 700дөн ашуун куралданган балдарын алып чыкканын, ал эми Батукаев Салифовго маселени тар чөйрөдө чечишүүнү сунуш кылганын жазышат. Түркиядагы көп кабаттуу үйдөгөн кыргызстандык аял жардамга муктаж. Кыргызстандык аялдын Түркияда экинчи кабаттан кулап жардамга муктаж болуп жатканы тууралуу интернетте тараган маалыматты Анталиядагы диаспора өкүлдөрү тастыкташты. Маалыматка ылайык 50 жаштагы кыргызстандык Айнура аттуу аял Анталиянын
Финики аймагында экинчи кабаттын балконунан кулап түшкөн. Анын жамбаш сөөгү сынып, колу бутунан жарака кеткен. Диаспора өкүлдөрүнүн айтымында жабыркаган аял азыр Финики мамлекеттик ооруканасында жатат. Ага жардам берүүчү тууганы жок болгондуктан Анталиядагы диаспора аны чыгарып кетүүгө үй издеп жатат. Айнура Анталияда карыган кишилерди багып иштеп жүргөнү айтылууда. Президентти, депутаттарды жана премьер-министрди баштаган аткаминерлерди калпак кийүүгө милдеттендирген мыйзам сунушталды. Жогорку кеңештин депутаты Экмат Байпакбаев кыргыз калпагын мамлекеттик символдордун катарына киргизүү боюнча мыйзам сунуштап жатат. Депутаттын демилгеси бүгүн 8 январда коомдук талкууга коюлду. Улуттук баш кийим ак калпакка маданий символдордун статусун берүү жөнүндө мыйзам долбоору кыргыз элин руханий жактан өнүктүрүү жана муундан муунга өтүп келген көп кылымдык салттарын сактоо максатында иштелип чыккан. Мыйзам долбооруна ылайык президент, төрага, премьер-министр, чет өлкөлөрдө болгон расмий кабыл алуулар, иш сапарлар учурунда калпакты кийип жүрүүгө милдеттүү болот. Сиздер сайт кабар түрмөгүндөгү жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Эске салсак, Оштубу телеканалы интернет басылмаларынан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.